BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Бүгүн Бишкекте Кыргызстан демократиялык кыймылынын мүчөлөрү өлкөдө адам укугун одоно бузуулар болуп жатат деген билдирүү жасашты. Массалык тополоң чыгарууга даярдык көргөн деген айыптоо менен учурда 26 адам камакта жатат. Алардын абактагы мөөнөтүн сот келерки жылдын 20 февралына чейин узартты. Ошол убакта эч кандай тергөө иштери жүрбөгөндүктөн бийлик тараптан жөн гана ийин баштык менен камоолор жүрүп жатат деген сындар айтылууда. Бул жөнүндө BBC'ге укук коргоочу мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун кабарлады. Үйлөрүнө түз кирип, эч кандай уруксаты жок, соттун уруксаты жок, кирип камап, анан аларды алып барып, анан соттоп ушундай аракеттерди көрүп атат. Мына эркиндигинен 2 айдан бери ажырап турушат. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын конституциясында дагы ар бир адам эркин чогулуштарды өткөрүүгө, тынч жыйындарды өткөрүүгө укуктуу дейт. Булар кийин правотто тынч жыйындарды өткөрүштү. Коргоо комитетинин түзүүдө тынч жыйындарды өткөрүштү. Алар үчүн эч кандай кармоого туура эмес. Анан аялсыз мамиле кылбаш керек адамдарга деп атат. Аялсыз мамиле кылып атат. Бирөөнүн үйүнө соттун чечимисиз кирбеш керек дейт. Булар соттун чечимисиз жок эле кирип барып уже камап атат. Ошон үчүн бул биз аябай демократиялык күчтөр тынчтанып атабыз. Биз 30 жыл бою бир укуктук мамлекетти курал деп аракет кылабыз. Бирок азыр укуктук мамлекет болбой, башка жолго түшүп атабыз. Ошон үчүн президентке кайрылып, мына ушул маселени мамлекеттин гаранты катары, конституциянын гаранты катары мына ушул укук коргоо жана сот органдарынын туура эмес иштери боюнча бир тиешелүү аракеттерди көрүүсүн суранабыз президенттен. Абакта отургандардын 17 ачкачылык жарыялаганына 10 күндөй болду. Алар бийликти саясий репрессияларга айыптап, ачкачылыктан келип чыгышы мүмкүн болгон кесепеттерге президент, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы, баш прокурор жана ички иштер министри жоопкер болот деген эскертүү кылышкан. Байкоочулар ачкачылык жарыялагандардын экөөсүнүн абалы оорлоп кеткендиктен ооруканага которуу керек деп жатышат. Укук коргоо органдары өз кезегинде баардыгы мыйзам чегинде экенин айтууда. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев жергиликтүү маалымат каражаттарына берген маегинде аша чапкан аракеттерге гана мыйзамдуу чаралар болуп жатканын билдирген.